Саламатсыздарбы. НТС телеканалының түз эфирин жаңалықтар маалымат қызматы улантат. Студияда Алтынбек Беделов. Президент Сооронбай Жээнбеков Сауд Арабиясында жашаган мекендештер менен жолугушту. Мамлекет башчы кыргызстандыктарды аталган өлкөдөгү элчилигинин имараттарынын жаңы комплексинин ачылышы менен куттуктады. Ал расмий визиттин алкагында Сауд Арабиясы менен эң жогорку деңгээлдеги сүйлөшүүлөр ийгиликтүү өткөнүн, эки тараптуу кызматташууну тереңдетүүгө багытталган бир катар документтерге кол коюлганын баса белгиледи. Президент Сооронбай Жээнбеков Сауд Арабиясында жашаган жарандарыбыздын топтогон тажрыйбалары жана билими өлкөнү өнүктүрүүгө салымын кошуу үчүн пайдалуу болоруна ишенимин билдирди. Бул жолугушу суроо-жооп форматында өттү. Мында мекендештер өлкөнүн тышкы карызы, туризм, билим берүү, визалык процедураларды жөнөкөйлөштүрүү жана башка суроолорду беришти. Аларды кызыктырган суроолорго президент Сооронбай Жээнбеков жана Кыргызстандын расмий делегациясынын мүчөлөрү жооп беришти. Азимбек Бекназаров Кыргызстандын Малайзиядагы элчилик кызматына жактырылды. Мындай чечим бүгүн Жогорку Кеңештин эл аралык иштер, коргоо жана коопсуздук боюнча комитетинде кабыл алынды. Жыйын жабык эшик артында өткөрүлүп, ага журналисттер киргизилген жок. Кийинчерээк аталган комитеттин 12 мүчөсү Бекназаровдун талапкерлигин колдогону белгилүү болду. Бир гана депутат ага каршы добуш берген. Буга чейин эле Азимбек Бекназаров ага элчилик кызмат боюнча сунуштар түшүп жатканын билдирип, бирок чечим чыгара электигин айткан болчу. Бүгүн Кримтөөл Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушуна байланыштуу соттук отурум болот. Бул тууралуу Алмазбек Атамбаевдин жактоочусу Замир Жоошев билдирди. Буга байланыштуу бүгүн мурдагы президенттин процесске алынып келиниши күтүлүүдө. Буга чейин Алмазбек Атамбаев жараянга катышуудан баш тартып, УКМКнын тергөө абагындагы камерасынан чыкпай келген. Мындан улам соттук отурум бир нече жолу жылдырылган, бирок 29 ноябрда ал сотко мажбурлоо жолу менен жеткирилген. Белгилей кетсек, Азиз Батукаевдин мыйзамсыз бошотулушуна байланыштуу иш боюнча жалпысынан 19 киши айыпталууда. Алардын арасында экс башкы прокурорлор Аида Салянова, Индира Жолдубаева баш болгон 10 ашуун мурдагы жетекчилер жана дарыгерлер бар. Кумтур алтын кенинде жоголгон 2 жумушчу дагы деле табыла элек. Өзгөчө кырдаалдар министрлигинин маалыматы боюнча учурда дайынсыз болуп жаткан кызматкерлерди 100 ашуун куткаруучу издеп жатат. Ошондой эле 59 оор техника тартылган. Кумтур кенидеги кырсык 1 декабрда таңга маал катталган. Анда Лысый мөңгүсүнүн жанында жер көчкү катталып, ошол аймакта иштеп жаткан тоо кен бөлүмүнүн мастери Өмүрбек Ишенбек менен бульдозордун айдоочусу Жолдош Жунушевди таппай калышкан. Андан бери жумушчуларды издөө ишинен майнап чыкпай келет. Өткөн жумада жумушчуларды табуу үчүн Канададан атайын жабдык алынып, ал тургай экстрасенстер тартылганы айтылган. Бишкекте адам өлүмүнө алып келген жол кырсыгы катталды. Окуя кече Арча Бешик жаңы конушунда Акынбаев менен Актоз көчөлөрүнүн кесилишинде кечки саат 10:30 чамасында болгон. Анда Hyundai Sonata үлгүсүндөгү күмүш түстөгү жеңил унаа жөө бараткан бир адамды коюп кетип, болжол менен 10 метрдей жерге чейин сүйрөп барган. Катуу жаракат алган 50-55 жаштардагы адам тез жардам кызматы келгенче окуя болгон жерде жан берген. Бир кишинин өлүмүнө алып келген аварияны күбөлөр видеого тартып алышкан. Алардын айтымында Hyundai Sonata унаасы катуу ылдамдыкта келе жаткан. Азырынча аталган машинанын айдоочусу кармалганбы же жокпу белгисиз. Жалал Абадта салмак габаритти көзөмөлдөө пунктунун тескөөчүсү пара менен кармалды. Ал 2000 сом алып жаткан жеринен колго түшүрүлгөн. Алынган маалыматтар боюнча Ички иштер министрлигинин криминалдык милиция кызматынын аймактар аралык башкармалыгынын кызматкерлерине жүк ташуучу унаалардын айдоочулары кайрылышкан. Алар Жалал Абад областындагы Караколь салмак габаритти көзөмөлдөө пунктунун кызматкерлери акча талап кылып жатканын белгилешип, тиешелүү чара көрүүнү суранышкан. Тергөө иш чараларынын жүрүшүндө ноябрь айынын аягында 2000 сом алып жаткан жеринен тескөөчүсү кармалган. Учурда сотко чейинки өндүрүш иши жүрүп жатканы маалым болду. Баткенден чүйгө баңгизат ташыган 2 жаран кармалды. Кылмышка шектүүлөрдүн биринин баштыгынан 6 килограмм героин табылган. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин баңгизатты жүгүртүүгө каршы күрөшүү кызматынан билдиришти. Милициянын маалыматына караганда 11 декабрда Чүй областындагы Сыгата районунун стационардык постунан бир машина токтотулуп, тинтүүгө алынган. Анда 33 жаштагы айдоочунун баштыгынан ак түстөгү өзгөчө жытыбар зат табылып алынган. Аталган факты банк каражаттарын мыйзамсыз ташуу жөнөттүү беренеси менен кылмыштардын жана жоруктардын бириктүү реестрине катталып, сотко чейинки өндүрүш башталган. Ал эми кылмышка шектүүлөр убактылуу кармоочу жайга киргизилди.
Кыргыз тилин мыкты өздөштүргөн америкалык мугалим. 34 жаштагы Ребекка Рамсай бир жылдын ичинде эле өзгө тилде эркин сүйлөй баштаган. Учурда Кыргызстандын тарых таржымалын үйрөнүү менен алектенип жаткан агартуучу Нарындагы Борбор Азия университетинде студенттерге сабак берет. Аны менен катар эле кыргыз тилин үйрөнүүгө кызыккан чет элдик улан кыздардын саны өсүүдө. Анткени биринчи курстун студенттери үчүн жумасына 2 жолу 1,5 саат атайын сабак берилет. Өз жумушун сүйгөн мугалимдер чет өлкөдөн келген жаштарды кыргызча сүйлөтүү үчүн бардык аракетибизди жумшап жатабыз дейт. Кайсы жазуучу эң белгилүү Кыргызстанда? Эң белгилүү жазуучу ким? Бул чакан кабинеттин ичинде 8 улуттун өкүлдөрү чогулган. Ар кайсы өлкөдөн келген улан кыздардын башын кыргыз тилин үйрөнүүгө болгон аракет бириктирген. Студент. Кыргыз тилин өзгөчө кызыгуу менен үйрөнүп жаткан балдар биринчи курстун студенттери. Группада 19 улан кыз бар. Биринчи курстун студенттерине кыргыз тил сабагы сентябрдан бери окутула баштаган. 3 айга жакын убакытта балдар өздөрү, достору, үй бүлөсү туурасында маалымат берүүнү үйрөнүшкөн. Атыңыз ким? Менин атым Диловар. Фамилияңыз? Машрабов. Сиз бул жакка кайдан келдиңиз? Мен Тажикстандан келдим. Келгениңизге канча убакыт болду? 2018. Кайсыл адистикке окуп атасыз? Компьютер сайенс. Бул менин биринчи жыл бул университетте. Биринчи курста окуп атасызбы? Ооба. Анан Нарындан башка Кыргызстандын жерлерин көрдүңүзбү? Мен Үсүк көл көрдүм. Кыргыз ашканасынан эмнеси жакты, кайсы тамак? Беш бармак, жана шорпо. Кыргызча үйрөнүп калдыңызбы? Кичинекей. Кичинекей, э? Мисал үчүн эмне деген сөздөрдү билесиз? Алма, жылдыз, стол, стул, машина, лимон, шабдалы, орук, калпак, койнок. Кыргызстан жактыбы сизге? Ооба. Эмнеси жакты? Жаратылышы жактуу. Борбор Азия университетинде эмгектенген Рахат Акылова кесиби боюнча чет тилчи. Бирок окуу жай ачылгандан бери бул жакта кыргыз тилинен сабак берип эмгектенет. Өз жумушун сүйгөн мугалим чет өлкөдөн келген жаштарды кыргызча сүйлөтүү үчүн бардык аракеттерибизди жумшап жатабыз дейт. Студенттери менен жумасына 2 жолу жолугуп, 1,5 сааттан сабак өтөт. Булар сентябрь айынан баштап окуп атат. Биз окут баштагандан бери буларды драмтеатрга да алып бардык, Рухордогу алып бардык көлгө. Анан аяктан биздин тарыхыбызды, Кыргызстандын ушу белгилүү адамдары жөнүндө болгон тарыхын көрүп, үйрөнүп болгон элечек жана кийимдерин карап абдан жакшы жардам берди. Ошондойларга чыгарып турабыз, элдер менен коомчулук менен байланышып турабыз. Алып барып буларды дагы ошо жерге кичине аралаштырып, эл сүйлөгөнүн угуп, кичине мындай тилге болгон салмыбызды кошо атабыз, ушу атайын өнүктүрөлү депчи. Окуу жайда кыргыз тилинде эркин сүйлөгөн чет элдик мугалимдер да бар. Алардын бири Ребекка Рамсай. 34 жаштагы Ребекка Нарынга өткөн жылы келген. Кесиби боюнча тарыхчы. Ребекка өзү Америкадан болсо дагы Борбор Азиянын тарыхын жакшы билет. Учурда Кыргызстандын тарых таржымалын үйрөнүү менен алектенип жатыптыр. Америкалык агартуучу Ташрабат, Бураны, Атабейт, Кошой Коргон, Сулайман Тоо сыяктуу тарыхый жерлердин баарын көрүп чыккан. Аны менен катар кыргыз тилин дагы мыкты өздөштүрүүгө үлгүргөн. Мен мурен ойлайдым, Кыргызстан жана Казакстан тарыхы окшош, бирок окшош эмес. Кыргызстан тарыхы боюнча биз мисалы эң биринчи Сымачан Сичинин документ боюнча кыргыз этноним жазылган тууралуу баштайбыз. Судан кийин Енеси кыргыз тууралуу, Барысбек тууралуу, судан кийин Кыргызстан территориясында тарыхы тууралуу окутабыз. Борбор Азия университетиндеги окутуучулардын саны 25 болсо, алардын 15 чет элдик мугалимдер. Океандын ары жагынан келген агартуучулардын бардыгы так илимдер жана журналистика, коомчулук менен байланыш тармагында жигердүү иш жасап, доктор, профессор даражасына жеткендер. Кайыр Жайлобекова, Жанарбек Доктурбек уулу, НТС, Нарын областы.
Ордо қалада қоғамдык транспорт үчүн электрондук билеттер кийинки жумада берили баштайт. Бул тууралуу Бишкек жүргүнчү автотранспорт ишканасынын жетекчиси Нурлан Койчубаков билдирди. Анын айтымында бул жумада карталар мектеп окуучуларына жана ардагерлерге тапшырылат. Андан тышкары аткаруучу компания 2000 стандарттык картаны сыноо үчүн жарандарга таратууну да пландап жатат. Бул программалык камсыздоону текшерүү максатында жасалууда. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.